Кыркман кеч урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Матрай Муфка жакын депутаттар мандатын тапшырыш керекпи? Бул парламенттин көз карандысыздыгына кандай таасир берет? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясий активист Тилек Токтогазиев болмокчу. Тилек мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы? Алгач эле суроо негизи ушул мындай азыркы болуп аткан ушул Матраимовго жакын кишилердин кызматынан алынып, мандатын тапшырып аткандары же мандатын тапшырсын деген чакырыктар болуп атканын сиз кандай баалайсыз? Менин оюмча бул туптуура иш. Анткени биз жалпы түшүнүшүбүз керек, ошол эле Матраимовдун кланы бир учурда аябай катуу күчөп кеткен. Бул криминалдык коррупциялык клан деп айтсак болот. Ал ошол эле Камчы Көлбаев менен булар бирге болгон. Камчы Көлбаевди эми жок кылышты. Эми мындай логикалык жагынан караганда аягына чейин чыгып, ошо Матраимовдун дагы кланын командасын мындай жок дегенде кандайдыр бир деңгээлде иллюстрация болуш керек да. Ал менен иштеген кишилердин баарын бул негизи бир кандайдыр бир деңгээлде иллюстрация деген бир принциптердин негизинде болот да. Анан бул жерде дагы ушул Матраимовдун кланына бир учурда кызмат кылган, аларга жардам берген, алардын мындай туура эмес мыйзамсыз бир кандайдыр бир иш аракеттерин барын ишке ашырып аткандарын, ошонун баарына булар моралдык жооп бериш керек да. Жок дегенде моралдык жагынан эми биякта биз айткан жокпуз, аларды сөзсүз түрдө отургуз керек. Мындай негизи андай дагы жолу бар, андай дагы мындай камакка түшө тургандай принципи мындай принципти алганда болот эле, бирок ошол эле учурда мындай азыр жок дегенде бийликтен четтетип, аларды мындай иллюстрация өзүнүн оокаты менен жасагандай деген, бул менин оюмча буларга каршы эң жөнөкөй, эң жеңил чара катары көрсөт болот да. Анан ошол эле учурда мисалы айта турган болсок, бул Матраимов менен эми мындайча айтканда, жөнөкөй тил менен айтканда, убагында кимдер гана иштешпеди, кимдер гана мактаган жок десек болот да. Анан ошол эле учурда бул күрөш азыр Матраимовдун санаалаштарына, тилектештерине менен болгон күрөш мындай тандалма болуп аткан жокпу, ушундай ой жаралган жокпу? Себеби дегенде, эгер биз кайсы бир депутаттарды Матраимовду убагында мактады деп эме кылсак, мандатын алууга түрткү болот десек, анда ошол эле учурда азыркы бийлик башындагы кишилер дагы Матраимов жакшы жигит, анан кыргыз элине күйгөн патриот жигит деген сөздөрү да бар да, анан бул кандай болот? Бирок ошо мындай бир тандалма жүрүп аткандай сезим калган жокпу деген суроо да. Жөн бул жерде учурунда алар бийликте болуп турганда, мындай каражат жагы дагы аябай күчтүү болуп турганда, бүт схемалар иштеп турганда, алар менен мындай аларга каршы чыккандан көп саясатчылар корккон экен. Анткени алардын ошол эле боттору жана фермасы жана фейк фермалары жана сатып алынган ар кандай медиалар аркылуу ушунча мындай бат эле жамандап, жаман көрсөтө турганга мүмкүнчүлүктөрү бар болчу экен да. Биз эми ал кандай десем, эсиңерде бар болуш керек, ошо 20-жылдары, 19-жылдары биз дагы түз эле ачык эле аларга каршы чыгып, мындай ошол эле митингдерде реакцияларды уюштуруп жүргөндө дагы биздин мындай жогото турган нерселер жок болчу да. Биз мындай жаңы аларды мындай ачык эле аларга каршы чыкканбыз, аларга каршы, Камчы Көлбаевге каршы. Анан бирок уже мындай туруктуу бир күчтөр менен бар болгон, жетиктери аябай чоң болгон, тобочилке бара турган чоң саясатчылар буларга ачык каршы чыккандан коркчу экен да. Мен эми убакыт өткөн менен ошону түшүнүп айтып атам. Анан бул жакта дагы албетте, эми биякта кайра эле айтсак болот, пикирин айткан, жамандап айтканбы же жакшы айтканбы, бул бир нерсе. Бирок чогуу иштешкендиги, алардан акча алгандыгы, анан алардын мындай мыйзамсыз бир
сөздөрүн бир кандай десем буйруктарын аткаргандыгы бул таптакыр башка нерсе. Эми менимче пикир үчүн азыр кандайдыр бир деңгээлде кандай десем чараларды көргөн бул аша чапкандай болушу мүмкүн, бирок чогуу кызматташкан, чогуу иштешкен, акчасын алган жагынан муну эгерде далилдеп эметсе анда сөзсүз түрдө булар минимум моралдык жагынан кызматын тапшырып кетиш керек. Анан биз билебиз азыр парламент институт катары мындай бийлик бутактардын ортосунан эң алсыз болуп атат да. Кайсыл сок болсо эле парламентке тийип анан парламенттин депутаттарын мындай мандатынан ар кандай жолдор менен ажыратып ар бир сүйлөгөн депутатты чыгарып салып эле ушундай болуп атат да. Анан ушундай учурда негизи мандат бул элдин ишеними деп эсептей турган болсок, кайсы бир депутатка көрсөтүлгөн, анан бул мандаттан ажыратуу ошол ансыз да алсыз парламенттик институту, андан бетер алсыздантпайбы президенттин башка күчкө кызматтарынын мындай бир эрчиме институтуна айланып калбайбы деген ой жокпу? Эми парламент деген бул элдин өкүлдөрү да. Ооба. Анан менин оюмча мына азыр ошол эле Альянс партиясында фракциясында өзгөрүүлөр болду. Жана эки мурдагы депутаттардын ордуна жаңы депутаттар да келди. Анан эми ушул кейсти алсак, менин оюмча бул жаман эмес. Жакшы болду, анткени ошол эле Элдар Абакиров, Айсулуу Мамашева булар мындай унчукпай өзүнүн бир позициясын так кайтала турган депутаттар ордуна келди да. Бул жерде мындай Матраимовдун сөзүнөн чыкпаган адамдардын ордуна күчтүү, таза адамдар келгенге мүмкүнчүлүк ачылып калып атат да. Демек менимче бул жактан парламент азыркы ушул адамдар бизге чара көрбөсүн, эч кандай жазаны албай эле дегенден корккондон эле унчукпайт итак эле. Кандай шайлоого эмне деп добуш бериш керек десе унчукпай эле добуш берип коет. Ошол үчүн алардын ордуна менин оюмча азыр эми альтернатива келе турган бир кандайдыр бир шанс бар. Албетте анын ордуна аларга окшогон унчукпаган бир балыктар да болгон унчукпаган саясатчылар келе тургандай дагы болушу мүмкүн, бул толук ыктымал. Бирок менин оюмча мындай Матраимовдун жана меньше изол деп коет го, бул ошол булардын кишилерин парламенттен тазалаш керек деп мен толугу менен кошулам да. Анан ошол тазалоо дагы кайсыл тармактарды өзүнө камтышы керек деп ойлойсуң? Мисалы биз билебиз, буга чейин бажы кызматынан 100 кызматкер, 100 канча кызматкер кызматынан алынды. Дагы башка ошол Жогорку Кеңештен өзү мандатын тапшырып кеткен депутаттар да бар. Дагы кандай болуш керек да? Себеби дегенде биз билебиз, убагында бул бийликти толугу менен ээлеп алгысы келген клан, Матраимовдун кланы, мындай кыргыз бийлигинин ар бир ичине кирип кеткен болчу да, дагы кандай жүрүшү керек деп ойлойсуз бул тазалануу? Эми менин оюмча тазалануу бул эме менен болбош керек. Жалгыз гана ошол эле Матраимов деп айткан деле бул эме бир киши да. Бир киши ал түзгөн бир система, схемасында катышкан адамдар. Бирок ошол эле учурда системдик өзгөрүүлөр бизге керек. Азыр мен Матраимовдун башкалар дагы келгендерди бизге анык билебиз. Кандайдыр бир схемалар, кээ бир схемалар иштеп жатат. Ошол эле мындай жана транзиттен кирип чыгып аткандар жагынан, чек ара жагынан өтүп аткан схемалар толугу менен мындай жок болгон жок. Ошол үчүн персоналдык бирөөлөрдү мындай жөн эле Матраимов деп дагы байлагандан тышкары системдик реформаларды дагы жасаш керек деп ойлойм да. Анан жалпы бул Матраимов менен күрөштүн себеби, ошол эле Камчы Көлбаев менен дагы күрөштүн себеби бул кандайдыр бир деңгээлде менин оюмча эмеден болгон эмес, мындай чоң
идеалдуу бир романтикалык ойлордон болгон эмес. Бизге тазалоо керек, тазалашуу иллюстрациядан деп биз ошол эле октябрьда окуяларында мына жаштар чыгып мындай романтикалык идея менен чыкканбыз. Булардын күрөшү болсо бул чист мындай 100% прагматикалык эле күрөш болду, анткени эми ошондой имиштер бар эмес беле. Ошол эле Камчы Көлбаев, Матраимов, булар по факту мындай бийликтен юридикалык жок болсо дагы, бирок Садыр Жапаровго кандайдыр бир деңгээлде буйруктарды берип, менин оюмча мисалы үчүн ошол эле казино, ошол эле Асман деген долбоорлор, бул ошол эле Камчы Көлбаев тараптан Матраимовдор менен биргеликте демилгеленген долбоорлор болчу да. Анан эми айтоктон кандайдыр бир деңгээлде алардан көз каранды болгондуктан, анткени ага чейин мындай бир эмелер болуп калган, байланыштар бар болуп калган дегендей, анан ошол ичке ошондой долбоорлор бол азыр как бы айтылып калган, бирок кийин болсо булар жалпы мындай кандайдыр бир конфликтке болгондой сезилет. Ошол конфликттин жыйынтыгы катары Садыр Жапаров менен Ташиев ушул Матраимов менен Көлбаевтан кол үздү, эч уже мындай түздөн түз конфликтке кирип алардан тазаланды десек болот. Менин оюмча бул жалпы мамлекетибиз үчүн жакшы көрүнүш, бирок эми ушул результатты бекемдеп коюш керек да. Бул кээде ото чөп аябай өсүп кеткенде ото чөптү жулгандан кийин мындай тамырлары калып калбаш керек да. Ошол тамырларын аягына чейин жулуп тазалап, анан жалпы ушул жакка ордун кайра түздөп бир жакшы гүлдөрдү отургузбаш керек да. Мен агрономия тил менен айтып коеюнчу. Анан негизи эле Кыргызстандагы ошол акыркы болуп аткан окуяларды мындай ресурстарды кайра бөлүштүрүү менен мындай мүнөздөсө болчу да, себеби ошол эле буга чейин Кыргызстанда болуп келген бай кишилер дейбизби, олигархтардын тобун дейбизби, баарында мындай бир бирден ар кандай иштер козголуп, мамлекеттин эсебине муну өткөрүп алдык, мамлекеттин эсебине мынча акча төгүлдү, же болбосо бул базарды улутташтырдык деген жаңылыктарды күнүн сайын көрүп келатабыз да. Анан ошол Кыргызстандагы ошол ресурстарды кайра бөлүштүрүү канчалык мындай мыйзамдуу, адилеттүү болуп атат, канчалык бул чын эле мамлекет катары же болбосо өлкөгө мындай жардамын бере алдыбы, азыркы болуп аткан нерселерди ойлойсуз? Менин оюмча көбүнчө нерселер бул популисттик болуп атат. Мындай элге жакшы үчүн, мындай карапайым элге байларды, байлардын акчасын алабыз, элге таратабыз дегендей эле бир сөз. Бул мурун деле большевиктер дагы бийликке келип атканда ошондой сөздөр болбоду эле. Земли крестьянам, рабочим дегендей эле принцип, бирок көрсөткөндүгү бул ишкерлерде ишкерлер кандай мамиле кылган болуп дейт. Ишкер инвесторлор үчүн эң жакшы шарттарды түзүш керек. Аларды мындай алардын акчасын тартып алгандыгы, алардын мүлкүн тартып алгандыгы бул бат эле жазылат, бирок алар кетип калгандан кийин кайра ишенимди алып келиш мамлекетке, мамлекеттик институттарга өтө оор болот. Ооба, тартып алгандан кийин мүмкүн жакынкы 2-3 жылдын ичинде экономикалык өсүү болушу мүмкүн, аларды мамлекеттештиргенден кийин кандайдыр бир өсүү болушу мүмкүн, бирок бул көрүнүш көпкө узабайт. Бир кичине кийин мамлекеттик ишканалар дүйнө жүзү боюнча, эми биз билебиз, өнүккөн мамлекеттерди алалы, ал жерде мындай жеке капиталдын күчү менен көп нерселер жазылат. Ошол эле Кытайда деле качан мамлекеттик баар болуп турганда кризис болуп жүрүп, анан кийин Дэн Сяопин өзүнүн реформаларын жасагандан кийин бир мамлекет эки система деп баягы капитализмди киргизгенден кийин, жеке мүлктү киргизгенден кийин гана Кытайда мындай туруктуу өсүү өнүгү болду да. Советский Союзду биз баарыбыз көрдүк, жакшы эле башталышы жакшы болгон, бирок кайра эле жана жеке капиталдын кызыкчылыгы болбогон үчүн, жеке бир мындай индивидуализм таптакыр болбогондугу үчүн
таланттар өнүккөнгө шарт болбой калып, ал система өзү урап калды. Ошол эле өнүккөн өлкөлөрдө ал жерде ар бир адамдын таланттарына, ошол потенциалын өстүргөнгө шарттар түзүлүп, ишкерликке, инвесторлорго эң жакшы шарттар түзүлгөн да. Азыр ошол эле Американы ала эле, Американын ичиндеги жана штаттар бири-бири менен эмелер үчүн күрөшүшөт экен. Ишкерлер үчүн, инвесторлор үчүнчү. Дайыма бир мыйзамдарды өзгөртүп, салыктарды өзгөртүп, жакшыраак бир шарттарды берип коюшат. Мисалы үчүн мен билгенде акыркы Калифорниядан, мисалы үчүн Техаска азыр көп көчүп атат да. Өзү бир эле мамлекет, бирок ошол эле учурда бир мамлекет болгону менен, бирок ичинде жана кандай салык системасы кичине ар кайсы мамлекетте ар кайсы штатта ар кандай болгондуктан ишкерлер үчүн күрөш катуу жүрүп атат да. Бизде Кыргызстанда бул көрүнүш жакынкы убакта жакшы экономикалык бир өсүүнү алып келиши мүмкүн, бирок кайра эле айткандай стратегиялык карасак бул ишеним мамлекеттик институттарга, жеке мүлктүн кол тийбестигине, принцибин кармалбагандыгына, бул эң негизги принцип. Экономикалык өсүштү кааласак, жеке мүлктүн кол тийбестик принциби катуу иштеш керек да. Ал мыйзамдар, бир майда чүйдө мыйзамдар иштебесе дагы, бирок ушул принцип, негизги принцип катуу кармалыш керек. Биз байкайбыз, кээ бир керек болсо даже диктаторлук режимдерде, мамлекеттерде ушул принципти мындай бузбаса, анда ал жерде деле өнүгүү болушу мүмкүн. Бирок кайсы жерде катуу демократия болуп атса дагы, бирок жеке мүлк кол тийбестиги иштебей, бийликке келген күчтөр беспредел кылып туруп эле, мындай эч кандай мыйзамга тартпабай эле мүлктү тартып алгандар болсо, анда ал жерде эч качан өнүгүү болбойт. Анан ошо инвесторлор демекчи, мисалы Матраимовдун эң негизги өнөктөшү болгон, Матраимов менен чогуу, бул мүмкүн жалпы Кыргызстанда гана эмес, Борбор Азия боюнча ушул схемаларды түзүп, аларды башкарып турган киши Абибулла Абдыкадырдын азыр биз президенттин жанында көрүп калдык. Ошол эле кайсы бир жаңы бизнес борборлордун негизги инвестору катары көрсөтүп атат да. Анан бул демек бул эмнени түшүндүрүп атабы? Система Матраимовдун схемасы дагы эле иштеп аткан түшүндүрөбү, же болбосо бул сиз айткандай саясий күрөштүн эле курмандыгы болуп калдыбы Матраимовдор дегендейчи? Эми Хабибулла Абдыкадыров беле? Ошол менен Абдыкадыр. ал менен болгон окуялар, мен билишимче, булар менен ачык жана согуш кагылышы башталганга чейин мен видео сүрөттөрдү көрүп жүрдүм. Жана ошол эле Бишкек Сити беле, Бишкек Тауэрс деген ошону капсуласын салып атканда ошондо болгон. Бирок Көлбаевди өлтүрүп, Матраимов менен күрүш баштагандан баштап, мен азыркы бийликтин Хабибулла менен мындай мамилелерин көрө элекмин да. Убакыт көрсөтөт кандай болот экен. Бирок бул жерде баарыбызга түшүнүктүү болот. Эми мамлекеттин деле репутациясы болот. Ар бир мамлекеттин репутациясы болот. Эгерде кандайдыр бир мамлекет словно бир стиральный машинага айланса, криминалдык жол менен табылган акчаларды тазалап берген бир мамлекетке айланып калса, демек ал мамлекетке дагы башка мамлекет тараптардан сый урмат болбойт. Ал жака күчтүү чоң инвесторлор келбейт. Бул мындай кадимкидей эле эми адамдардын кээ бир репутациялары начар болот го, акча үчүн энесин сата тургандай дегендей эле, мамлекеттин арасында дагы ошондой кандай бир репутациялык маселелер болот. Бирок ушул жактан мындай инвесторлор менен иштешип атканда дагы, кишиге таянбай, кишинин сөзүнө таянбай, институционалдык бир мындай күчтүү институттарга, мамлекеттик институттарга таянып, ошол эле эгемен сот система бар болсо, сотко ишеним бар болсо, бул өтө маанилүү. Жана кол тийбестик принцип, анан эгемен сот система, ушул экөө ар бир мамлекеттин өнүгүшүн пайдалы. Бул өтө маанилүү.
Анткени эгер да мен бир жактан ишкерлик жасап, жумуш орундарды түзүп, инвестиция кылып, өзүмдүн өмүрүмдүн бир нече убакытты бир нерсеге жумшасам, 15 жыл болобу, 20 жыл болобу, анан менин мүлкүмдү бирөө келип тартып кетсе, ошондо кур болуп калса, анда мен сотко барып, соттун чечими менен кайра калыстык үчүн күрөшкөнгө мүмкүнчүлүгүм бар деген эсимде болуш керек да. Эгер де мен 20 жыл бир нерсени иштеп туруп, анан бир күнү бирөө келип туруп менин мүлкүмдү тартып алса, мен кимге барам? Ошол эле криминалдык системанын түбү, кандай десем, өзүнүн табияты ушул болгондо. Мамлекеттик система жакшы иштебегендиктен, сот система жакшы иштебегендиктен криминалдык система өзүнчө альтернативдүү мамлекеттик сот системага альтернатива болуп калган. Баарыбыз билебиз, бирок ишкер арасынан кандайдыр бир бирөө бирөөнү алдап кетсе, мамлекеттик сотко барса, тиги алдап кеткен адам сотту сатып алса же тааныштар аркылуу кысым көрсөтсө, анда уже түшүнүктөр менен, мыйзам менен эмес, түшүнүктөр менен барып ишкерлер болобу, инвесторлор болобу, ошол криминалдык чөйрөнүн лидерлерине кайрылып, калыстыкты, адилеттүүлүктү ошолуктан издеп жүргөн. Ошол үчүн түп тамыры менен биз жалпы системалык өзгөрүүлөрдү жасаганда гана биз мындай жана айтпадымбы, өтө чөптүн тамыры өспөгөндөй бир альтернатива киргизишибиз керек. Антпесе эч нерсе өзгөрбөсө, системалык реформалар болбосо, өтө чөп жана калып калган өтө чөптүн тамырларынан кайра эле жаңы тамырлар өсүп чыгат. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроодо эгер алып карасак, бул мындай күрөштөр ошол эле Матраимов дейбизби, Камчы Көлбаев дейбизби жана башка мындай Кыргызстандагы бир көбүрөөк таасири бар кишилер менен болгон күрөштөрдүн артынан мындай көп кишилердин бети ачылып атат, башка жолдор менен бети ачылып атат дегендейчи. Бирок ошол эле учурда система аларды өзгөртүү менен алардын мындай алардан арылуу жолу менен кайра эле ошол кишилердин өздөрүн ордун ээлеп калган жокпу деген да суроо тургузат да. Мисалы мурда баардык күч деген мындай ар кандай күч жолу менен чечкен маселеге Көлбаевке кайрыла турган болсо, азыр кайра эле биздин мамлекеттин укук коргоо органдары ошондой күч менен кайрылып, мурда мүмкүн Матраимовдун схемасы дегендер кайра эле башка кишилердин колуна өтүп, Матраимовдун жаңы негизги өнөктөшү деген Хабибулла Абдыкадыр менен биздик мамлекеттик өнөктөш болуп калганы, мындай бир схема өзгөрүп ошол ордун жалпы таасирин мамлекет өзүнө колуна топтоп алгандай болгон жокпу деген суроо да. Менин сурооңузда жооп бар экен. Мен айымча ошондой эле баарыбыз түшүнөтөбүз. Мүмкүн мурун кара дүйнөнүн маселелери, кайра кара дүйнөдө чечилген маселелер азыр кызыл дүйнөдө чечиле тургандай дегендейчи. Ал Россияда деле учурунда болгон, мисалы үчүн ФСБшниктердин бийлиги болуп дегендейчи, азыркыга чейин көп учурларда ошондой болуп калат. Эми көп жумуш алдыда бар, көп реформаларды жасаш керек. Бирок жок дегенде кара дүйнө менен күрөш болуп, жана кандай айтпаймынбы, чоң бир ото чөптү жулуп туруп, бирок жана тамырлар калып калгандыгы кичине жетет. Бирок убакыт гана көрсөтөт. Мындай жакшы үмүт, азырынча кандайдыр бир жыйынтыктарды кылып бааны берген менимче эрте. Анткени ошол эле бийлик тараптан дагы мен кээде мени сюрприз кылган нерселер болуп калып атат, мындай күтүлбөгөн нерселер жасалып калып атат. Анан эми ошондой учурларда мындай таң калып, сүйүнүп бир четинен ойлойсуң, демек тазалануу болуп атыптыр депчи. Бирок кайра эле айтам, алды бул өтө эрте бир кандайдыр бааларды берген, убакыт көрсөтөт. Бирок бизге сөзсүз түрдө жана айткандай системдүү реформалар жасалыш керек.
Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Матраимовго жакындыгы бар деген депутаттар мандатын тапшырышы керекпи? Бул системага кандай таасир тийгизет? Парламентаризмге кандай таасирин тийгизет? Ушул жөнүндө саясий активист Тилек Токтогазиев менен кеп кылдык. Тилек мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Айфурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.